Салык процесстерин стандартташтыруу өлкө экономикасын өнүктүрүүнүн негизги багыттарынын бири. Мындан улам мамлекеттик салык кызматы салыктын жолжоболорун стандартташтыруу долбоорун ишке ашырууга басым жасоодо. Анын негизинде өлкөдөгү 974 майгуучу станциянын 345-ине мунай заттарды берүүнү эсепке алуунун автоматташтырылган системасы ишке кирди. С 1 июля запустится автоматизированная система учета. 1 июлдан тартып Кыргызстандын бардык май коюучу жайларында май коюучу станцияны башкаруунун автоматташтырылган системасы колдонулат. Бул долбоордун өзгөчөлүгү кардар контролдук кассалык машинадан төлөнгөн суммага кассалык чек албай туруп май коюусу мүмкүн болбойт. Себеби система мунай затты берүү учурундагы маалыматты салык органынын серверине берип турат. Стандарт технологияларды колдонуу менен экономиканы өнүктүрүү жана туруктуу мамлекеттик башкаруу системасын камсыз кылуу Стандарт Кыргызстан 2019-2020 концепциясынын негизги максаты. Ал үчүн ар бир жарандын билим деңгээлин өстүрүп, алардын стандарт кызматтарын пайдалана билүүсүнө шарт түзүү керек. Данная концепция имеет три... Концепция 3 стратегиялык максаттан турат. Бул санарип технологияларды колдонуу үчүн жарандар арасында санарип кызматтарын колдоно билгендерди көбөйтүү, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды тез жана сапаттуу деңгээлге көрсөтүү, кызмат көрсөтүүлөрдүн алкагында жарандар жана бизнес чөйрөсү үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү болуп саналат. Санарип Кыргызстан 2019-2020 концепциясынын алдында ишке ашырылган дагы бир система бул мегапайт тиркемеси. Мында 25-тен ашык мамлекеттик кызматтар үчүн акы төлөөнү жүргүзүүгө болот. Бул санарип технологиясын заманбап кызматтарды ишке киргизүү боюнча саамалык Мегаком компаниясы тарабынан колдоого алынган. Эми тиркемени колдонгон ар бир жаран төлөмгө дүмбүрчөк талап кылып кызыктыруучу лотереяга катышууга болот. Бул долбоордун алкагында негизги багыт болуп ошол фискалдаштыруу мамлекеттик салык кызматынын алкагында ошол жарандар чектерди өздөрү көзөмөлгө алып салыктар туула төлөнүп атабы, төлөнгөн жокпу, ошол акция лотерея аркылуу жүргүзүп атабыз. Бул акциянын жылдын аягына чейин 31 декабрга чейин ойнотулат. Бул акциянын негизгисинде ошол биздин өнөктөштөр менен чогуу квартираларды, андан тышкары бир 300 жакын баалуу белектерди сунуштап атабыз. Акылбек Жаманкулов кошумчалагандай, акция 2020 жылдын декабрына чейин уланат. 300 ашык баалуу белектерди утуп алуу үчүн лотереяга жигердүү катышуу керек. Алмаш Баратталиева, Адилет Марсбеков, 5-канал.